Жада кыла берсин. А, болот экен. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен, Коминтерн жергесинен Айтмырза акабыздан ушул сиздер көрүп турган жоон жолпу, көрктүү, шабылдаган ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр Айтмырза акабыз өзү жакшы кылып маалыматын айтып берет, туугандар. Маалыматын биз айтканча, сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Арген, жакыныраак алып кел, токтотоюн атты. Туугандар, ама бүгүн өтө көрктүү, зор ат чыгат экен сатууга, туугандар. Моюндары чозук, андай сындуу ат экен, өтө жиликтүү ат экен алгач. Анда эмесе, ака, маалыматын бир четтен баштай берсек анда, ака. Маалыматы: бою 1,65. Жашы жаңасы. Жашы жаңасы. Ден соолугу, буту, колу, жеп ичкени таза. Вообще дефект жок. Эч нерсе көрбөгөн. Тарбиясы жакшы. Ал эми ручной айгырга коюлду, видеосу бар, кааласаң коюп коебуз. Ручной коюлган дең, э? Ака, мына ат сындуу үчүн неме кылган окшойт, а? Ооба. Эки үч бээсин токтотуп алды. Жакшы. Ошол багып, үйрөтүп улакка чапса болот. Бою канча чыгып калат бир дедиңиз? 65 бою. Бою 1,65. Окей. Бою 1,65 ама. Мындай жылоолору кандай, ака? Жок, андай эле көп минилип, коздар кагылбаган да. Анан тарбиясы жакшы, жаман саңат задний жок. Мындай бир жерде туруп калган ат экен да, экен да? Ооба. Мындай кыял жоруктары, ака? Жош. Балдарым эле карап атат. Бастыра бер, арген. Баскан турганы, эмелери жайында. Айгыр ишеничтүү, улакка дагы үйрөтүп чапса болот. Окей, туугандар. Ат жоон жолпу, мынакей. Бурулгандары зор экен бирок, ака. Бурулгандары жайында. Муну бастырып, кичине суутуп, неме кылып коюш керек экен, ака, а? Жеңилдетип, а? Сок башын тартып кичине. Минелбей эле туруптур да бул, Алтынбек. Улак тулак көргөн эмес, ака, а? Улак бир эки салдык дейт, жакшы барат дейт топко. Анан ал такшалып чабылбаган. Анан багып, суутуп чабам деген адам болсо, алып алса болот. Арген, алып кел, токтотоюн аттычы. Мынакей, туугандар, колдон келишинче тарттык, маалыматын алдык акабыздан. Эгер ат жаккан болсо, акабызга дагы чалып, байланышып, соодалашып алсаңар болот. Ака, баасын канча коебуз эми мунун? Баасын жөндү эле, мен арзан эле алдым. 250 000. Баасы 250 000 сом, ака, а? Алып пайдалансın. Айгыр коем десе, айгырга койсун. Мындай багып, суутуп чабам десе, чапсын. Эки үч жолу апарып салганбыз дейт, жакшы барат топко деп. Окей, туугандар. Ама жиликтүү, жакшы ат экен. Аттын мүнөздөрү караганга жоош дедиңиз, ака, э? Жоош. Караганга жоош. Эгер ат жаккан болсо, акабызга чала бересиңер ама. Шабылдаган болгондары зор экен ама. Арка жактары кенен. Туруп калыптыр да, бир айдан бери жылбай турат экен. Жем жеп эле. Соңу чаппай эле койду. Ооба. Жакшы, ака, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп ат кийин жүргөнгө насип болуп турган болсо, ат барган жерине берекелүү жактардан болуп баштайт.